Kazakstan'da dünyalık gökbar uyumunun jeyini ötüp, Tayqazandan baş tartuu çeçimi kabıl alındı. Emi mından kiyin el aralık turnirlerde Tayqazanı jok jana Ulaktın orduna mulyaj oynolot. Emi Kırgızdın gökbörüsünün tağdırı ulaksız jana Tayqazansız kanday bolot? Aldıda mına uşul suroого jooп издейбиз. Кыргыздын улуттук оюну болгон көк бөрүнү ойноо эрежелеринин өзгөрүшү коом арасында кызуу талкууга алынууда. Көк бөрү боюнча улуттук курама команданын мүчөлөрү жана шаар тургундары төмөндөгүдөй ой-пикирлерин билдирди. Мен Анарбек улу Сейитбек, Кыргызстан курама командасынын мүчөсү болом. Көк бөрү тартып келатканыма 10 жыл болуп калды. 10 жылдан бери ушул Тайказан жана Улак менен тартып келатабыз. Ушунчалык Kırgızlar bugünkü günde Tayqazan'da jogorku dengelge jetkizgenden keyin Tayqazan biz Tayqazan Ulakta Tayqazansız elestete albay kaldık go deyim Kırgızlar. Kılsız ele okup atayım ilgeriden beri kelatkan Ulak menen Tayqazan menen oyun bolgon jakşı go deyim sen bizdin oyubuz değil mi? Köpçülük şaşat koyma. Kazaklar çeşse biz özübüzün salttuu özü karmap oynay beribiz da Kırgızstan salttuu iş. Mülaşka biz oyunu oyubuz misali. Ulak soy öyle tekeç oy öyle özü çağa veriyoruz. Oyundun жаңы эрежелерине Казакстандагы жыйынга катышкан 9 өлкөнүн 8'i макулдугун берсе, жалгыз Орусия Федерациясынын өкүлү каршы чыккан. Ал ортодо кээ бир маалымат булактарында жыйынга Кыргызстандын өкүлдөрү катышкан эмес десе, айрымдарында катышты деген маалыматтар тарады. Ал эми Казакстандын улуттук спорттун түрлөрү боюнча бирикмесинин президенти Бекболат Тилеухан өз пикирин мындайча билдирген. Биринчиден Тайказанга Кыргыз менен Казактан башка эч ким көнбөй койду. Экинчиден башка өлкөлөр үчүн Тайказанга ойноо чындыгында кыйын болуп жатат. Аны менен кошо минип жүргөн атка да абдан оор болууда. Канчалаган жигиттер Тайказандын айынан башы жарылып, мойну үзүлүп, майып болуп калып жатат. Бирок Кыргызстандын Көк бөрү Федерациясынын президенти Жыргалбек Саматов Көк бөрү Федерациясы турганда кошумча бирикме түзүлбөш керек экендигин айтат. Ал жерге барып добуш бергендер шарттарды жакшы түшүнбөптүр. Натыйжада айрым өлкөлөр баш тартуу тууралуу арызын жазып берип жатышат деп маалымдады. Ошол эле дүйнөлүк ассоциациясына мүчө болуп киргендер менен дагы сүйлөшүүлөрдү алып барып атабыз. Алардан эми мен азыр айтпай эле коёюн. Бирок 2-3 мамлекет официалдуу түрдө ал ассоциациядан чыга турганын билдирип, кат жүзүндө бизге бере турган болду. Мына кайсыл дүйнөдө алардын бир причиналары болуп атпайбы? Ал негизсиз эле причина. Ой, Тайказан травма апасыны экен, ал жерде керек болсо адамдардын дагы өлүмү менен коштогон деп атпайбы? Бул жападан жалган. Казактардын көкпар оюну менен көкбөрүнүн айырмасы төмөнкүлөр. Көкбөрүдө теке же серкени улак кылып тартышат. Оюн таласынын узундугу 200 метр, туурасы 70 метр. Оюн 20 мүнөт болуп, 3 бөлүктөн турат. Улакты атаандашынын Тайказанына салып, упай топтолот. Ал эми көкпар оюнунда 33-35 килограммдык муляж тартылат. Оюн таласынын узундугу 220, туурасы 70 метр. Оюн 20 мүнөттүк болуп, 2 бөлүктөн турат. Мында тескерисинче ар бир команда муляжды өзүнүн тегерек чийине таштап, упай чогултат. Эске салсак, мындан 2 жыл мурун көк бөрү оюну ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине киргизилген. Буга салым кошкондордун бири Гүлнара Айтпаева. Профессионалдык спорт түрү катары эмес маданий мурас катары киргенин, ошондуктан оюндун эрежесине анчейин маани берилген эмес деген оюн айтты. Элдин арасында кандай жашайт ошол мурас? Ошондой киргизилет. Биз деген бул ооба ушундай өнүккөн оюн, Тайказаныбыз бар. Улак тартышат деп киргизгенбиз. Муляж дегенде мындай кырчып койгонбуз, бирок деген сөзсүз түрдө муляж менен ойнош керек деген түшүнүк жок да. Өзү этномаданият боюнча талдоочу журналист Уланбек Абдрахманов Көк бөрү Федерациясы 2000-чи жылдары жаңы түптөлүп жаткан кезде өзгөчө бир окуяга күбөө болгон. Орто Азия боюнча мамлекеттер Наваи Өзбекстанда чогулуптур, ошол жерден кол алышат да. Азыр ушул жерде оюн болот. Ким жеңсе ошол мамлекеттин улуттук оюну болуп калат деп. Албетте ал жерден оюн болду. Кыргыздар жеңип чыкты. Ошондо казак элинен Болот Шерге жетектеп барган тирүүлөй карышкырды белеке беришкен да.
Көчмөндөр оюндарында Казакстандын көк бөрү боюнча улуттук курама командасы Өзбекстандын командасына утулуп калганы белгилүү. Бул оюндан кийин көрүүчүлөр арасында казактар атайын өзбек кулакчыларына жеңилип берди. Мунун бирден бир себеби алар көк бөрүнүн эрежелерине каршы деген эки ача пикири жер алган. Бир жашына кай барып силерди сыйлап бергенбиз, ойноп бергенбиз. Бүт правиларга макул болуп ойноп бергенбиз бултур. Астанага мен барган бултур. Жашына кай бардыгына макул. Эске салсак, эл аралык көк бөрү федерациясы буга чейин оюндун эрежелерин, анын ичинде тайгазан маселесин Бишкекте жана Ташкентте өткөн жыйында талкуулап, ортак пикирге келе албай койгон. Ал эми адистер бул чечим менен көк бөрүнүн азыркы эрежелери эл аралык деңгээлде танылбай калганын айтышса, Кыргызстандын көк бөрү федерациясы алдыда сүйлөшүүлөр уланарын билдирди. Аяна Байтемирова, Арстан Дукоев, Ош Прим жаңылыктары.